38 yoshli Isroil Ismoilov O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasi texnik patrul xizmati inspektori. U bu sohada 16 yildan beri ishlab keladi. Nafaqat bu, balki otasining, aka-ukalarining ham shu sohada xizmati bor. Uning so'zlariga ko'ra, hozirga qadar ishchilar o'rtasida hech qachon millatchilik masalasi yaratilmagan. Har bir inson, agar u boshqa millat bo'lsa ham, bu mamlakatga xizmat qilishni xohlaydi. Ushbu Ozarbayjon millatiga mansub xodim Qirg'izistonda tug'ilib o'sgan. На қырғыз тілінен қиналбай оқып жана іштеп кетеді. Қырғыз ұлты болабы, мен өзім Әзербайжан ұлтымын, өзбек ұлты болабы, ешқандай оны бөлістіруім болмаған. Азыркы ушул жерде иштеп аткан милициянын кабыл кызмат бөлүмүндө да эч кандай ондой маселе жаралбайт. Ушундай эч кандай сиз мындай улуттасыз деген мындай баардыгыбыз бир кыл өзүбүзгө коюлган тапшырмаларды аткарабыз. Өзүбүздүн милдеттерибизди аткарабыз, эч кандай ондой маселе жаралбаган шумалга чейин. Nemachon Mirzarahimov asli tojik millatidan, Uaravon tumanida o'sgan va maktabni hamda universitetni qirg'iz tilida tugatgan. Uning so'zlariga ko'ra, u Qirg'izistonda katta bo'lganida mamlakatni tinchligi uchun huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari bo'lishni orzu qilgan. Unga ko'ra, nafaqat millat millatga bo'lib bo'linmay, tinchlik, do'stlik va hamjihatlikka chaqirishadi. O'zim o'sha tahsili men universitetda, Qirg'iz universitetida o'qiganman. Armiyada shunday bo'ldi, maktabda o'rgangan. Men Qirg'izistonda yashab, qirg'iz tilini bilmasak uyat qo'ydim. Азыр мен иштеп жүргөн ПМ-де бир эле мен эмес, менден башка улуттар да бар. Мен ойлойм, эми кыргыз же өзбек же тажик же башка болсо да, Кыргызстанда жашап атабы, Кыргызстан үчүн, мекин үчүн аракет кылып, мекин үчүн иштеп бериш керек деп ойлойм да мен. Ошого ким болот, мисалы башка улуттан болсо, мен башка улуттан келип коркуш кереги жок. Келип, кызматты өтүп, мекин үчүн жардам колдон кандай жардам келсе, ошону бериш керек мекин үчүн. Саласызбы? Патрул милиция, кезе жакын саласызбы? Документтер бар ба? Аброр Хакимов хам ушбу ходимлар сафига кошлади. Бизнинг ўзбек қаҳрамонимиз нафақат ўз ролини бажаради, балки спортда хам муваффақиятлар қозонмоқда. Унинг асосий мақсади спорт ва хизматни бирлаштириш орқали қирғиз милициясини шон-шуҳратини кўтаришдир. Мен нисага кирип алсам, органга кирип алсам, мен өзүмдүн спорт жагымдан өзүм көрсөтөм да, иншалла мына көрсөтөбүз, спорт жагынан буйруса мына республика биринчи местин алып келдим. Мында жакын Өзбекстанда чемпионат Азия болот, ошого кетебиз. Буйруса биз патрульный милициянын бир ауросун көтөрөбүз, буйруса тантабыз да. Биз максат бир эле патрульный милициябыз Кыргызстан танысуу максатым да, өзүм максатым мен мурда деле айткам, азыр деле айтам. Мурда Кыргызстанды таануу максатым мен мына жакын октябрда чемпионат мира болот. Чемпионат мира Италияда болот, чемпионат мирага барып келет, дүйнөлүк чемпионатка барабыз. Бирөөсө ошактан деле бир жакшы жетишкендикке жетишип келем деп ойлойм мен өзүм. Таң калгандар болот, мен тааныштырам, мен сразу эле айтам, көрүп туруп, көрүп мен өзбек улутунан болом десем, сен өзбексиң, мен сен кыргыз эле окшойсуң дейт. Жазып атканда досум эле бака ука каяктан болосуң, Карасуунан, анан мен мындай көрүп эле мен өзбек эле болом деп сразу эле айтам, таң калат. Билбейм, сен атаң кыргыз же апаң кыргыз бе деп. Апам деле, атам деле кыргыз. Мындай өзбек досторум бар, өзбек досторум, кыргыз досторум бар деп жооп бердим. Hozirda Hakimov bo'lajak musobaqalarga tayyorgarlik ko'rmoqda. U avvalgi musobaqalarda sovrinli o'rinlarni egallagan. Sport sohasida militsiyaga o'tish oson bo'lmaganini aytadi, chunki sportda xodimlar ham tez-tez sport bilan shug'ullanib turish kerak bo'ladi. Qanchalik biz bo'lingan sayin o'zimizda ekonomikamiz, ekonomika ortga ketadi-da. Biz o'sha ekonomikani ko'tarish kerak. Не только, мисалы үчүн, баякта башка орус болобу, мисалы үчүн, биз бир болуп туруп, ошо максатта максат коюп туруп, ошого жетишибиз керек. Ошондо мындай мамлекетибиз өнүгүү болот, өнүгүү өсүү болот. Rahbariyatning so'zlariga ko'ra, xodimlar o'rtasida turli xil ko'nikmalar mavjud. U ish bilan cheklanib qolmaydi, lekin ularni har qanday vaziyatda qo'llab-quvvatlashga tayyorligini qo'shimcha qilishdi. Bizda boshqa ulutun o'kildori, titulli emas, ulutun o'kildori kerak bo'lsa Qirg'izistonning jelegini jelbiratib, dunyolik chempionatlarga qatishib, Qirg'izistonning atin chiqarib atgan кесиптештерибиз бар. Аларга дагы биз өзүнчө мындай бир даярданганы, машыкканы, бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүп беребиз. Өздүк курам арасында улут аралык достукту чыңдоого
бекемдөөгө багытталган көптөгөн иш-чараларды алып барабыз. Тарбиялык, окутуу ушундай иш-чараларды тынымсыз алып барабыз. Анан ал биздин негизги аткарып аткан жумушубуздун ичинде дагы улут аралык коопсуздукту бузутуу учурларын алдын алуу керек болсо бөгөт коюу дагы биздин түздөн-түз милдеттерибизге кирет. Себеби биздин милдеттердин ичинде коомдук коопсуздукту камсыздоо, коомдук тартипти камсыздоо дагы кирет. Керек болсо кандай бир чыр чатак болбосун, заматта барып биринчи керектүү чараларды көрүп биздин негизги милдетибиз. Ушбу ходимлар ватанпарварлик ва ватанга муҳаббат намоён этадиган Қирғизистонга хизмат қилишда бошқаларга ўрнакдир. Уларнинг асосий мақсади Қирғизистон милициясига хизмат қилишдир.